Баштаган жумушумду аягына чыгара албайм. Мага көпчүлүгү кайрылышат. Баштаган ишимди аягына чыгара албайм. Көптөгөн курстарга катышам, бирок аягына чейин окуй албайм. Себеби биз бала чагыбызда, биз жумушубуздун баарын бүтүрүп, сонун кылып койгон кезде ата энебиз келет дагы, бизге көңүл бурбайт. Ал эми биз жумушту бүтүрбөй койгон кезде ата энебиз бизге келип көңүл бурат, бизге претензия кылышы мүмкүн, бизди урушу мүмкүн. Ошол учурда биз ата энебиздин сүйүүсүн өзүбүзгө кабыл алабыз. Ошондуктан биз ушул учурда дагы ата энебиздин бизге убагында берилбей калган сүйүүсүн дал ошол бүтпөй калган жумуш аркылуу алгандыктан, азыркы кезде деле ата энебиздин сүйүүсүн бүтпөй калган жумуш аркылуу чөйрөдөн алып келе жатабыз.